жанагы полковниги өмүр бою коопсуздук комитетинде жүргүзүп турам. Анан эми мына пенсияга чыкканда келип 4-5 жылдан бери байыр ушу мал чарбасы менен аракет кылып атабыз. Ушу кыскача айтпайсыңыз, эмне атасыз, кандай атасыз? Ушу эми бул жерде пенсияга чыккандан кийин ар ким өзүнүн баягы сүйүктүү ишин издейт экен да. Мен эми китеп жазам. Андан сырткары дагы ушу бош убакта мал кармай. Бул жерде бир 200 коебуз бар. Бир 10 чакты жылкыбыз бар. Анан бул сарайга уй барбы? Уй жок. Уйлар бар эле, анан анча-мынча кыйналып кетишиптир, келсем чабандар уй карай албай. Уйларын сатып ийишке туура келди да. Эми кайра алабыз го уйду. Ошол анан берде андан сырткары тооксоп кармайбыз. Кыскасы баягы анча-мынча ушул возрастка келгенде 70 калдык. Балдарга баягы нагрузка болбой кичине колдон келишинче жардам деп биякты бак кылды. Анан могу Арашан жөнүндө бул кандай экен? Ошо биз азыр Талант мырза, биз азыр жанагы сандан сапат көтүү маселесин карап да. Мисалы мына уйлар, биздин уйлар 4-5 литр, 5-6 литр берсе, азыр чет мамлекеттин уйлары 28-30 литр берет. Туура, мына Арашан койлорун өстүрүп атабыз. Жанагы асыл тукум жылкыларды алып келди аракет кылып атабыз. Мына ушул Арашан койлорунун кандай өзгөчөлүгү бар экен биздин койлордон? Эми булар биринчиден тез, баягы биринчиден козу кезинде эле жакшы туулат экен. Мындай ири, майда чүйдө эмес, нормальный чоңураак туулат экен. Андан кийин мына биз мына 2 ай өткөндөн кийин бөлүп койдук. Бу жерде мына арасында биринчи туулган январда туулгандары чоңоюп калды. Кадимкидей чоң. Андан кийин мына мартта туулгандар бар. Иши кылып 3 айлыктар, 3 айлык, 5 айлык. Алды 3 айлык. Алды 3 айлык. Ушулардын бардыгы. Бул каракоз канча мисалы? Бул каракоз 1,5-2 ай. 1,5-2 айлык. Анан кийин өзгөчөлүктөрү кандай булардын ошондо? Булар биринчиден мындай жемге чөпкө абдан жакшы тамактанат экен да булар. Биз үзбөй салабыз, жем чөбүн үзбөй беребиз. Ошондой эмне тамак берип атасыз азыр? Буларга жем беребиз. 2 мал. 2 мал. Анан кийин чөбүн дайым ушундай коюп коебуз. Эмне чөп ошондой кайсы? Беде беребиз. Анан кийин ошондон жакшы буюрса жакшы эле чоңоюп, жакшы эле изденип атат. Алды менимче бир 25 алды. Булар эми кичине көрүнгөнүнөн көтөрсөң оор чыгат. Себеби булар дагы ошо кичине фундамент чоңолтуп атат да, анан жүгүрүүчү болот. Булардын эми баасы канча болот? Мисалы чоң, мисалы 1 жыл болгондор канча болот? Мисалы 1 жыл. 1 жылдык болгондо бир 15-20 миңге деп атабыз. Барат. 15-20 миң барат. Чоң койлор. Чоң козуларды бу жерден алып кетип атат азыр. 3 айлык. 3 айлык козуларды 10 миң алып кетет. 10 миңден алып кетип атат. Кичине? Ошону койлор картылашат да. Бул эмне порода айтпайсыңызчы? Булар ошо жанагы айкол породадан. Энеси атасы жанагындай да. Жок, бул эми Арашан болот. Бул жанагы ошолар да? Ата Арашандан туулду. Бул чоң болот, Бул жеттиң, Мына буттарын көрбөйсүңбү? Буттарын узун, Энесинин деле бут узун, көрдүңбү? Ооба. Булардын айырмасы өздөрү денеси чоң. Койлордон айырмаланып турат да, жөнөкөй койлордон. Мисалы үчүн биздин айылга, кээде айылга койдун аралашканда бир 10 сантиметрдей бийик болуп турат. Мына биздики булар кокой биздики эмес деп эл сурап. Анан мындан тышкарыда мен как баягы эме катары мал чарбасында жүргөн адис катары булар көп оорубаса керек, Көптөн оорубайт. Салыштырмалуу биздин койлорго. Эми биз баары бир өзүбүздү колдойбуз основном. Эми баягы общий яшурга, анан оспага ветеринар келет. Башка уколдордун баардыгын өзүбүз жасап аялым колдоп. Кыскасы баягы мал чарбасы менен жүргөн адам мындай дух алып, анан мындай оорубай, карабай дегендей мындай башкача болот экен. Буларга азыр эми мындай бир зериккенге некогда деген. Ошондой. Дайыма бош эмес. Булар менен
азыр мына койлорду жаңы эле берде сохранение туу элек койлор бар, тууган койлор бар. Айлап идик, алып калдык эле 20 кой. Азыр жайытта жүрөт. Эчкилер бар. Анан аларды алып калдык, эми алар туралгондой анан. Жакшы. Рахмат байке. Чоң. Мына ушул эми келечек муундарга сиз мындай тарбия берип, кандай эмгек кылганда турабы? Балдарыңыз келет, туугандар келет турабы? Бүт мал чарбасы кандай пайда болот, эт кандай пайда болот, буларды кандай өстүрөт, ошолорду бире берсеңиз чоң. Неберелерим келет. Могу мен козум деп жактырып неметип калышат. Анан сеники дейм ошо. Келип чөбүн берип, жемин берип аракет кылып калышат. Рахмат байке. Ушинтип мына эч кандай бир жашым өттү, мен пенсияга чыгып алдым деп өмүр бою иштедим деп үйгө жатып албай, момунтип башка демден иштеп атканыңызга ишеним деп каалайм. Эми жатканга жаан жукпайт дейт го. Рахмат байке.